2022-жылдын 18-июнь күнү саат 18:00 чамасында Ноокат районунун жана Кадамжай районунун адыр тоолорунда катуу нөшөрлүп жааган жамгырдын кесепетинен Кызыл Кыя шаарынын 12 көчөлөрүндө сел жүргөн. Бул жол менен кечки саат 6:00-18 чамасында бул бизде Коктоколоттон Кадамжай районунун тоолору жана ушу Ноокат районунун тоолорунан Коктоколоттон келген суу биздин чоң көлөмдө суу келип бул көчөгө биздин Жусупалиева жана Нигматуллина Страхбайлина көчөлөрүндө суу каптаган. Ошонун натыйжасында бүгүн алдын ала маалымат боюнча айта кетсем, бул жерде азыр такталып атат. Жараны коргоонун комиссиясы иштеп жатат жеринде. Ошондой эле шаарыбыздын жетекчисинин Асылбек Жарабаевдин буйругу менен өзгөчө кырдаал режими киргизилди шаарыбыз аймагына. Азыр жараны коргоон кызматы эки тарапка бөлүнүп, эки багытта иш алып барып жатат. Азыр алдын ала маалымат боюнча бизде 24 турак үйдүн короолоруна кирген. Бунун ичинен 7 бизде авариялык үй болуп жатат. Андан сырткары бул жерде 8 объектибизге сел суулар келген. Сиздер мынау ушул нерсенин баарын Ал эми эртең менен саат 7:45 шаардык администрацияда тиешелүү мамлекеттик кызматтын жетекчилери менен биргеликте жыйын өткөрүлдү. Жыйында элди мобилизациялоо жана биргеликте табигый кырсыктын кесепеттерин жоюу, тазалоо иштери боюнча облустун жетекчиси тарабынан тапшырмалар коюлду. Андан соң кырсык катталган жердеги тийиштүү иш аракеттерди жана селдин кесепеттерин жоюу максатында абалды облустун жетекчиси Абдикарим Алимбаев кыдырып таанышып чыкты. Сіздердің әрбір үйіңіздерге бұл жерде комиссия түзілген. Біріншіден шаардын буйругу чыкты. ЧС режими боюнча бұл жерде атайын комиссия түзүлдү. Анын комиссиянын төрагасы биринчи вице-мэр. Ал өзүнүн тобу менен барып, өзгөчө кырдаалдын кызматкерлери менен бирдикте, тиешелүү мамлекеттик органдардын кызматкерлери менен бирдикте ар бир үйдүн кандай зыян тарткандарын санашып чыгышат. Алар өз тартибинде жумуштарды жүргүзө берет. Азыр бизде эмне кандай тапшырма турат? Биринчи кезекте могул жердеги бүт талкаланган суулар келип туруп суу каптап кеткен жерлерди, жанагы ылай, топурак бүт ошолорду тазалап чыгышыбыз керек. Кечки саат 19:00-дөгү катуу жааган жаандын кесепети Кызыл Кыя шаарында олуттуу зыяндарды алып келди. Айтсак, Жусупалиев көчөсүндө жайгашкан бул Аккуу аталышындагы балдар бакчасына дубалдан кирген сел имараттын терезесинен кирип, бардык бөлмөлөрдү каптаган. Андан ары короо жайына кирген суунун деңгээли 1,5 метрге чейин көтөрүлгөн. Өзүңүздөр көрүп турган жер, бул жерде навестин астында 3 тонна көмүр болгон. Аны да агызып кеткен. Азыр өзүңүздөр көрүп тургандай короо жай жараксыз абалга келген. Катуу жааган жаандан улам агып келген сел Жусупалиев көчөсүндөгү Аккуу балдар бакчасына чоң чыгымдагы зыянды алып келди. Сел коронун дубал тосмосун кулатып, андан ары имаратты каптап өткөн. Балдар бакчасынын имаратына селдин таштандылары чогулуп калган. Бөлмөлөр болсо ылай топуракка толгон. Ажатканадагы сыркынды суулар сыртка агып чыккан. Балдар аянтчасы болсо кейиштүү абалга келип калган. Ушундай жаман ылайка ботко суулар кирип, терезенин чып ушундай эмеде кириптир да состоянияда. Анан бала бакчанын состояниясы өтө оор, баткактын ичинде калды. Анан мына младший группанын санузели. Мына коргондун сол тарабынан пескоблоктор оонап, мына бетондор дагы агып, ушул жактан келген напор менен суу 1,5 метрликте көтөрүлүп канча эмгегим жок болду. Эми тилсиз жоо эчтеке кыла албайт экенбиз. Карап турдук, жардам кыла албадык. Аталган көчөдөгү турак үйлөрдү да суу каптаган. Дээрлик бардык үйлөрдүн жер төлөсүнө суу толуп, айрымдарынын бөлмөлөрүнө чейин кирип барган. Учурда турак үйлөрдө өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн кызматкерлери тазалоо иштерин алып барышууда. Сел келген учурда мындагы айрым жашоочулардын мал жандыктарында сел агызып кеткендигин айтышат. Арсланбек Тораев өзү менен кошо 8 жаш бала үйүндөгү терезесинен эптеп чатырга чыгышкан. Аларды көргөн куткаруучулар куткарып аман алып калышкан. Көп келди да айнектен карасак, расса корку үйлөр мүнерибизден суу керди да, айнекти бир акам сындырдып, там башка чыгып бизди тартып алып кийин там башка чыксак МЧС көрүп, эки ака МЧСтеги куткарды бизди.
Tovuqlarım, koylarım poluna agıp ketdi. Koylarım Канча коюң бар болду? 4'te. Ушунчакта мына мына жерде катып калпа мындай болупчу. Анан эже дегенде монда кылып өзүмө келип мындай барсам шөтөн тартышып чыгып кеттичи. Чести балдар рас. Суу канчалык эме болду? Мына мына жерден халалдыктер оонап жатат ана. Стол немелер бүт. Мына гилем төшөктөрдү карап вообще эч нерсе жараксыз. Балдарыңыз менен чыгып кеттиңиз. Балдар менен бирден шешет байлап нарга тарттык да эки киши. Ошо менен аран калдык. Ага чейин ошо 7-ден 8-9га чейин болуп кетти да. Биз чыккычак эле үйдөн чыккычак эле 2 саат убакыт. Мына жер пустой болгон үчүн мыяктан агып келип навес түштү. Мына жер полный агып келди. Дагы эч жака ход жок болуп калды. Ал суу кеткенге жол. Аз убакыттын ичинде эле уже бизди эшик ача албай калдык. 4 балам менен үйдө калдык. 5 эжем баласы деле бар болчу. Коңшум араң ачты, ушундай суу үйгө ачып кирип алып чыгып кетти экинчи этажга. Ал эми шаардын дагы бир тургуну Замир Айымдын ижарада турган үйүнүн дубалы кулап түшкөн. 4 баласы менен 10 жылдан бери убактылуу жашап кире жаткан үйү селдин айынан эми мындай абалга келип калды. Мен жок элем ооба, мен жок элем. 4 балам үйдүн ичинде калыптыр. Жолдошум дагы экинчи группа майып ал көчөдө жүргөн экен. Балдар чыга албай калыптыр. Эшикти бүт сел алып келип жаап, бул жактан терезени сындырып, чоң балам, кичинекейлер да куткарып чыгып калышыптыр да. Буюмдары эч кимиси жараксыз калган, ооба, кийимсиз, буюмсуз калдык. Үй бирок биздики эмес эле. А үйдүн абалы? Үйдүн абалы болбойт, жараксыз. Жарым үй жок, кулап калган. Ичинде буюмдар полный лай, баткак. Анан суу тартылат, анан кийин Белгилей кетсек, шаарда өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Учурда сел сууларынан тазалоо иштерине өзгөчө кырдаалдар министрлиги жалпы 117 куткаруучу тартылып, жеринде жарандык коргонуу комиссиясы тарабынан тактоо иштери жүргүзүлүп жаткандыгын маалымдады. Өзгөчө кырдаалдар министри Бообек Ажыкеев шаардын калкы менен жолугушуп, жергиликтүү элдин суроолоруна жооп берүү менен тиешелүү чаралар кабыл алынгандыгын билдирди. кече катуу жандын кесепетинен аябай катуу сел түшүптүр. Селдин көлөмү дагы эде болгон отводной лотокторубуз 2,5 кубка расчет болгон болсо, азыр мына селдин келген көлөмүн көрсөк, 100 ашып кеткен суу келиптир да. Анан ошонун аябай экономикалык жагынан таасири катуу болду. Кудай сактап, эч кандай жертваларыбыз жок. Бул эң негизги белгилеп берүүчү биздин мындай маалыматыбыз катары кетип атат. Азыркы күндө ошо экономикалык ушерптердин акчасын тактап атабыз. Ошонун арасында азыркы күнгө, мына бүгүн саат 12 күнгө, саат 12ге 19 июнь күнүнө 8 үй толугу менен жараксыз деп такталып атат. 17 үй авариялык акыбалда деп атышат. Онун ичинде дагы 6 социалдык өзүбүздүн объектилерибиз, бала бакча, төрөт үй жана башка имараттарыбыз дагы аябай оор акыбалда экен. Эми биринчи иретте биз азыр ушу өзүбүздүн губернаторубуз менен Алимбаев Карапекович менен чогулуп, азыр биргеликте жумушта жүргүзүп атабыз. Азыр болсо биринчи оор участоктарды тактайбыз. Оор участоктарды тактап, ошо ар бир оор участоктарга жооптуу адамдарды коебуз. Жооптуу адамдардын арасына болгон күчтөрдү салабыз. Азыркы күнү бизге вот мына 1 сааттын ичинде дагы кошумча 25 адам келип калышат. Жалпы МЧСтен 117 адам тартылып атат. Өздөрүнүн инструменттери менен, өздөрүнүн насостор менен, өздөрүнүн техникалары менен. Кошумча дагы 4 пожарный машинаны тартып атабыз. Ассенизаторский машиналарды тартып атабыз. Себеби дегенде ассенизаторский машиналардын күчүн биз кече күнү Сузактагы болгон окуяда катуу байкадык. Булар болсо ишти аябай тез аткарат экен да, кызыбай тазалап чыгат экен да. Мен ойлойм, ушу бир 3-5 күнүн ичинде шаарыбызды, Кызылкия шаарыбызды өзүнүн акыбалына келтиргенге аракеттенебиз. Социалдык имараттар боюнча да айта аласызбы? Ооба. Социал имараттар жана башка жабыркалган үйлөр боюнча биз мына 3 күндүн ичинде тазалоо жумуштарын жүзгөн болсок, андан ары комиссияны түзүп, жарандык коргоо комиссиясы жүрөт. Алар ар бир үйдү кыдырып, ошо кандай чыгымдар болду, канчалык үй жараксыз болду экенин аныктап чыгышат. Бирок мен эң негизги айтып кетер элем, урматтуу мекендештерим, бизде канча мындай кырсыктар болуп атат, канча селдер каптап атат,
канчалык оор экономикалык мындай ущербтер болуп атат ар бир адамга, ар бир үй бүлөгө. Эң негизги бизде эч кандай камсыздоо жумуштарыбыз жок, страхование үйлөрүбүз жок. Мен бул бир нече жолу кайталап кетет элем. 1200 сом болгону страховой выплатасы, онун ичинен сиз мисалы бүгүнкү күндө эч кыйынчылыгы жок 500 000 сомду алсаңыздар болот эле. Айылдарга 600 сом. Ошого менин үйүмө эч кандай сел каптабайт, менин үйүм эч качан өрттөлбөйт, менин үйүм эч кандай кырсык болбойт деген ойдон алыс болушубуз керек. Кечинде болгон селдин кесепети Төрөт үйүнө да олуттуу зыян келтирди. Айтсак, имараттан жер төлөсүнө суу агып келип, суунун деңгээли жер төлөдө 3 метрге чейин көтөрүлгөн. Жер төлөнүн астында кээ бир медициналык жабдыктар жана документтер суу астында калып кетти. Учурда тазалоо иштери жапырт жүргүзүлүүдө. Төрөт бөлүмү дагы жабыркады. Анын негизинде биздин ол биринчи этаж подвалыбыз толугу менен ушул суу менен каптап, ылай болуп азыркы күндө тазалоо иштери жүрүп жатат. Ошого байланыштуу биз бул жерде жаткан биздин жарандарыбызды 50ге жакын орулууну биз кече мобилизация кылып туруп которгонбуз. 17 ымыркай баласы менен, ымыркай апасы менен биз башка бир бөлүмдү, ушу төрөт бөлүм кылып, кече убактылуу төрөт бөлүм кылып жасаганбыз. Азыр ошол жакта дарыланып жатышат. Өзүнүн абалы жакшы болуп калгандар бир 27 аялды биз кече күнү үйүнө чыгарганбыз. Андан сырткары бизде ушул оор абалдагыларды биз азыр ошол Ош шаарына жиберип атабыз, сүйлөшүп, кече күнү бирөөсүн биз ошол реаниматологдун коштоосу менен жибергенбиз. Шаарды селдин кесепетинен тазалоо иштери 2-3 күнгө созулат. Өз ыктыяры менен тазалоо иштерине көмөктөшүүгө келген жарандар да болууда. Ал эми комиссия чыгымдарды тактоо иштерин баштады. Өзгөчө кырдаалдар министри Бообек Ажыкеев болсо суунун агып келген башкы жайына барып абалды көрүп таанышып чыкты. Жайында барып чыгып көрүп келдик. Ал жерге азыр өзүбүздүн тийиштүү кызматтарга тапшырма берилди. Архитектурага, ошондой эле МЧС тарабынан тийиштүү кызматтарга тапшырма берилди. Алар проектисини бар жок өзүнүн иш жүрүшүн карап чыгышып, жакын күндөрдө ошол селдин алуу боюнча чоң иш-чаралар жүргүзүлөт. Ал эми бүгүнкү шаардагы бардык объекттерде, жеке жарандардын үйлөрүндө көпчүлүк өздөрү тазалоо иштерин жүргүзүп жатат. Бул жерде техникалар Баткен областынын өзгөчө кырдаалар министрлиги тарабынан дагы камтылган бардык областтык деңгээлде службалар МЧС ушул жерде иштеп жатат. 120 жакын МЧС'ин кызматкерлери иштеп атат. Ошондой эле шаардагы бардык биздин техникаларыбыз ЮКЧдан дагы тартылган, окуу жайлардан, департаменттен, тазалыктын бардык водоканалдын техникалары тартылып, бүгүнкү күндө тазалоо иштери жүрүп жатат. Эң көп жабыркаган бул Төрөт үйү. Төрөт үйүндө подвалдын толугу менен суу каптап басып калган. Ал жердеги сууну мына 3 азыр техника иштеп, сууну тартып атат. Ошондой эле мотопомпалар боюнда 12ге жакын мотопомпа жерлерде, үйлөрдө суулар тартылып атат. Алтынай Шабединова, Мирбек Кайымов, Кызыл Кыя шаары.